Киноңуз кут болсун. Рахмат алтыным. Маанайыңыз кандай? Маанайым 5 эмес 6 болуп кетти окшойт бир момент. Ошо мен да сизди көргөндө маанайым көтөрүлүп эле ошо энергия келер да. Сурагым келип атат. Ушунча энергияны каяктан аласыз? Эми билбейм, Аллахым берип турат окшойт. Энергияны жанаң өзүнүн билбейм, мен ошо өзүм ушундаймынбы билбейм. Көп кишиден угам да энергияң укмуш деп элечи. Анан кийин бу да болсо Алланын өзүнүн берген энергиясы окшойт деп коем да. Команда менен иштешүү кандай болду? Сонун мен любой команда менен иштеп кетем го чиркин ай. Сонун балдар да, кыздар да сонун болду. Жеңил да өттүк. Иш кылып жолубуз жакшы болду да, баары тең барганда чыкы чики болуп жакшы болду. Негизи эле бул жашоодо көп командировкаларга, гастролдо болуп чыгып калдыңыздар да. Анан жолдо болгон кызыктуу окуялардан бөлүшүп кетпейсизби? Эми ошо жолдон болгон окуяларды азыр ушул момент сен сразу бересиң да, рестка берип койгондо уже унутуп каласың да. Ошон үчүн жолдо эми ар түрлүү, мына жол деген кинону көрбөдүңөр, мына жолдогу окуяларды көрдүм, мени таштап кетти. Болгондо да бензоколонканын жанында бензин куйгон жерге таштап кетти. Ошондой эмелер көп болот, эми унутуп калган. Бул деген жашоодо экен. Действительно бизде болгон, Динара группасында жүргөндө бир балабызды унутуп кетип, албай куш таптак ушу үйгө чейин жетпептирбиз да, унутуп. Албай попутчик кармап алып жеткирип, ошол менен келип анан ыйлаган эсимде да. Мен ушу жок дегенде колуңардагы сумка болуп калсам эмне депчи. Ошондой көп болот. Анан Кудайым буйрса бул кинону азыр көрдүк, элдин панайын көрдүк. Кудайга шүгүр. Жүрөккө келчү, жүрөккө жакчу кино болуптур да булчу. Жеңил желп эмес, бул драма, комедия драма болуптур сонунда. Бул акырында өзүм да жүрөгүм ооруп чыкты, жана үйлөрдү көрүп жанатып. Негизи эч качан кыргыздар ата журтун калтырган эмес да. Бул өзүнчө жаштарга, азыркы жаштарга дагы сабактуу болуп калды окшойт деп атам да. Сонунда ишылып бул кинобуздун өмүрү узун болсун. Чоң рахмат, бар болуңуз сиз дагы.